Таанып билели, Мухаммад Аллахтын бизге жиберген акыйкат пайгамбары. Ал бардык жөнөтүлгөн пайгамбарлардын жана элчилердин эң акыркысы. Андан кийин эч бир пайгамбар келбейт. Бул туурасында Аллах Таала ыйык Куранда айткан: «Ма кана Мухаммадун аба ахадин мин риджаликум, валакин расулаллахи ва хатаман набийин, ва кана Аллаху бикулли шайин алима». Мухаммад силердин араңардагы эч бир кишинин атасы эмес, бирок ал пайгамбарлардын эң акыркысы жана Аллахтын элчиси. Аллах бардык нерсени анык билет. Ахзаб сүрөсү, 40-аят. Аллах Таала Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды кыяматка чейинки бардык адамзатына жана жин ааламына акыйкат исламды жеткирүү үчүн пайгамбар кылып жиберген. Мухаммад пайгамбарыбыздын чынчыл экендигинин эң чоң далили, эң чоң аят белгиси бул ыйык Куран.